Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, бир лайкты басыңыздар. Буюрса, рубль дагы көтөрүлдү. Аябай жакшы жаңылык. Биздин Россия өлкөсүндө иштеп жүргөн мекендештер, лайкты ар бириңиздер аябай басып коюңуздарчы. Дагы көтөрүлүптүр депчи. Бүгүн буюрса, так, 13-март, туугандар, 2025-жыл, аптанын бүгүн шаршемби күнү, үчүнчү күндө турабыз. Сааттын жебеси 10:14. Буюрса, бүгүнкү курстар ноокатта. Байчумбаң, туугандар, сатып алуу боюнча айтсам, доллар 87,30, евро 94,80, рубль болсо, мына көрдүңүздөрбү, теңме тең сом менен бирдей болуп турат, 1:1. Туугандар, аябай жакшы жаңылык. Мындай нерсеге сөзсүз түрдө, туугандар, ар бир нерсеге лайктан басып коюңуздар. Бекер бул лайкчы, сиздерден колдоо. Эми валютчиктерге барайынчы, акча алмаштыруучу жерлерге. Мынакей, обменниктерде дагы доллар 87,50 болуп калыптыр, рубль 1 сом, 1:1. Мына, Русский банкта дагы рубль 1 сом болуп турат, доллар 87,30. Сонун жаңылык, сонун жаңылык, өтө сонун. Туугандар, ушундай курстарды ар дайым көрүп турам десеңиздер, биздин каналга подписаться басып, туугандар, катталып коюңуздар. Мына, Азия банкта дагы эле рубль 1 сом болуп турат. Сиздерге күнгө жакшы чагылышып көрүнбөй калса керек. Мына, рубль 1 сом. Бияктан да көрсөтөйүн. Мына, Ноокат шаары, туугандар.